Ассаламу алейкум. Сақбол кежи каналыбыздын катталуучулары достор. Мурдагы видеодо билесиздер, корейский унаалар тартканбыз кыска форматта. 20 миңден ашык просмотр болду. Кыска форматта эгерде 20 миңден ашык просмотр болсо, кийинки видеолорубузда дагы ошол форматта тартабыз деп айтканбыз. Мурдагыда корейский тарта турган болсок, бүгүн сиздерге япошка унааларын тартып өтөбүз. Кыргызстанда эң кадыбой жана Кыргызстанда өтө ыңгайлуу запчастары кеңири болгон машиналар булар. Япошка унаалары. Япошка унааларын акчасы канча болуп жатканын сиздер менен биргеликте бүгүн көрсөтүп чыгабыз. Япошка Кыргызстанда эң кадыбой унаалардын бири. Сиздерге бүгүн азырына ушул Camry'ден баштайбыз. Жылы 2018-25 объемдо срочно деп жазып коюптур. $16,500 тугандар. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Билесиздер, биз кыска форматта тартабыз. Машинанын полный комплектациясын айтыштын кереги жок. Сыртын сиздерге бир көрсөтөбүз. Объему, жылы, акчасы болду. Сыртында эч кандай көйгөй жок. Полный таза экен. Кызыккандар көрсөтүлгөн номерлерге чалып, баалашсаңыздар болот. Ошонун жанында эле сиздерге эң кадыбой Honda Serve унаасында көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2004, эки объем, $11,000 деп жазып коюптур. Телефон номерлери көрсөтүлгөн. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Сырт кабалы жакшы, эч жеринде краска кылынган жерлери жок. Ушул боюнча айдасаңыздар болот. Акчасы болушу канча? Тугандар, эгерде унааңыздарга камсыздандыруу полисин жасатайын деп ишеничтүү компания издеп жатсаңыздар, мен сиздерге өзүбүздүн Сакбол KG страховая компаниясын сунуштап кетем. Компания 16 жылдан бери Кыргызстанда өз ишин алып барат. Компаниянын 24 саат иштей турган техподдержкасы бар. Кырсык болгон учурда сиздерге биринчи жардамын көрсөтөт. Эгерде компания жөнүндө толугураак маалымат алам десеңиздер, төмөндө көрсөтүлгөн номерлерге чалып, байланышка чыгып, маалымат алсаңыздар болот. Машинанын эки косяги бар. Ушул боюнча айтат, кылына турган жерлери жок. Тугандар, көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Мына сервини көрсөтүп өтөйүн. 2006 объем. 2 объем. Газ, бензин тугандар. 2006 2 объем. Honda Serve унаасы. Сыртында бул машинанын дагы эч кандай көйгөйлөрү жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Акчасы $13,000 дедиңизби? $13,000 экен тугандар. Азыр бул машинанын номери бул машинада бар экен. Көрсөтүп өтөбүз. Ушул номерлерге чалып, дагы баалашсаңыздар болот. Toyota Corolla унаасы. Бул машинаны да билесиздер, Кыргызстанда өтө тез сатылат жана өтө пышык машина. Сырт кабалын көрсөтүп өтсөм, сыртында бул машинада дагы краска кылынган жерлери жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Сыртында удары жок. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Автомат, 4 айнек көтөргүчү, мониторлору бар экен. Жылы 2010, 1.6 объемдуу экен. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, бул машинаны дагы баалашып көрсөңүздөр болот тугандар. Япошка унааларын билесиздер, Кыргызстанга өтө ыңгайлуу жана запчастары дагы кеңири. Тугандар, дагы Кыргызстанда өтө кадыбой машиналардын бири Honda Spada. Сыртын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч краска кылына турган жерлери жок, полный таза. Жылы 2004 2 объем. Ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Кондиционер иштейт экен, холодильниги дагы иштейт деп жазып коюптур. Ичини көрсөтүп өтөйүн. Салонго бир көз жүгүртүп көрүңүздөр. Салон таза, сырты дагы таза экен. Сырты дагы өтө таза машина экен. Акчасы канча бун? 900 миң. Колго тийиши канча? 850 миңге беребиз ака. 850 миң. Spada сүйүүчүлөр. Номерлерге чалып, дагы баалашсаңыздар болот. Өтө таза Spada экен.
Базарда Honda Fit унасы билесиздер, өтө тез сатылат жана Кыргызстанда айдаганга өтө ыңгайлуу. Honda Fit 2003 1.5 объем. Ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Сырт кабалы жакшы. Сен ар дайым эле жакшы дебиреткесиң деп айтасыздар. Бирок сыртында эч кандай мындай чыйылган, урулган жерлери жок болсо, сразу эле жакшы деп айтабыз. Ичинде эмне сүрприз бар экенин аны алгандан кийин көрөсүздөр. Салонду бир көрсөтүп өтөйүн. Салондагы таза экен. Акчасы 600 000 дейт туугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Армения номерде өтө таза Fit издегендер үчүн өтө сонун вариант экен. Мотордун иштешин да уксаңыздар болот. Өтө сааттай иштейт экен, өтө таза машина экен. Жылы 2006 1.5 объем. Ушул номерлерге чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Акчасы 850 000 дейт. Сырт кабалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында да бул машинада көйгөйлөр жок. Ичи полный жакшы каралган. Ушул көпчүлүгү казанын сурайт. Казанын бир көрсөтүп өтөйүн. Казан шумколт калды. Кайсы казандагы мындай бекитип коюптур да, удар барбы жок билинбейт экен. Шумкага кылган канча кетет Фиттерге? 40 000 кетип калабы, ичин көрсөтүп өтөйүн. Потом почти 50 000 жасалган, может, потом сатылып полностью шумка. Полный жасалганбы? Акчасы болушу канча? 810 000 туугандар. Силерге номерин көрсөтүп өтөйүн. Ушул номерлерге чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Армения машинанын жанында эле Абхазия номерде дагы сиздерге Honda Fit унасын көрсөтүп өтөбүз. Родной краска 2004 1.5 объем. Акчасы 670 000. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Канча түшүп бересиңер, болушу канча? 630 000. Сыртын сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Родной краска дейт, эч жерине краска кылынган эмес. Ушул келген боюнча экен. Казанында бир көрсөтүп өтөйүн. Казанында бүт таза экен. 630 000 туугандар. Таза мындай сакталган, жакшы карап айдаган Fit издей турган болсоңуздар, ушул номерлерге чалып байланышка чыгып баалашсаңыздар болот. Туугандар, Toyota Camry сүйүүчүлөр, сиздерге дагы бир сонун Camry таап койдук. Машинанын сыртында эч кандай көйгөй жок, полный таза. Жылы 2018 2.5 объем. $16 000 деп жазып коюптур. $15 000 берем дейт. Ушул номерлерге чалып дагы баалашсаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтсөм, сыртында полный таза, чыйылган жерлери жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Акчасы $15 000 дедиңизби? $15 000 туугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып дагы баалашсаңыздар болот. Өтө сонун баа коюлган. Туугандар, таза Fit издегендерге дагы бир таза Fit таап койдук. Жылы 2004 1.5 объемдо ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Мотор жаңы коюлдубу? 1.5 басылган деп жазып коюпсуз го, ошого айткам. Сырты бул машинада да көйгөй жок. Полный жасалып, таза чыккан. Ушул боюнча айдайсыздар. Салонуна бир көз жүгүртүп коелу. Акчасы канча бунун? 650. Fit сүйүүчүлөр болушу 650 000 дейт. Ушул номерлерге чалып дагы баалашсаңыздар болот. Степ сүйүүчүлөр, сиздерге дагы бир степти көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2002 2 объем. Телефон номерлери көрсөтүлгөн. Акчасы $9500 деп айтылышы. Сыртын көрсөтүп өтөйүн. Бул машинадагы сыртында көйгөйлөрү жок. Ушул фарада кичине сынган жерлери бар экен. Салонго бир көз жүгүртүп көрөлү. Салон көрсөтүп өтүлгөн. $9500 степ айтылышы.
телефон номерлерине чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Камрини Камри кылган ушул кузов болот. Жылы 2005-24 объемдо $11,000 деп жазып койгон. Телефон номерлер көрсөтүлгөн. Чалып баалашсаңыздар болот. Сырт кабалын көрсөтүп өтсөм, сырты өтө таза, краска кылынган жерлери жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Салонуна бир көз жүгүртөйлү. Акчасы $11,000 деп жазылган. Телефон номерлерге чалып дагы баалашсаңыздар болот. Toyota Camry'nin сиздерге да көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2008-24 объемдо, акчасы $570,000 деп жазылган. Ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Ичине көз жүгүртсөк, сырт кабалы өтө жакшы, краска кылына турган жерлери жок. Бул Camry арзан коюлган себеби бул российский номерде. Акчасы $570,000. Телефон номерлерине чалып дагы баалашсаңыздар болот туугандар. Ушундай Toyota Corolla автомат издегендер дагы базарда өтө көбөйдү. 2004 1.6 объем ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасын сразу айтайын, $550,000 дейт туугандар. Сырт кабалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында краска кылына турган жерлери жок экен. Ушул боюнча айдасаңыздар болот. Сырты таза. Кызыксаңыздар көрсөтүлгөн номерлерге чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Акчасы айтылышы $550,000. Российский номерде Honda Fit унаасы 1.5 объемдо 2001 жылкы. Ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасын канча дейт? $420,000 дейт туугандар. Салонуна бир көз жүгүртөйлү. Сыртын көрүп чыксак, сырты орто абалда. Акчасы $420,000 деп айтылышы. Дагы көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Honda Stream сүйүүчүлөр, сиздерге ушул стримди көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2001, ушул номерлерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. 2 объемдо. Сырт кабалын көрсөтүп, сырты орто абалда. Бирок ушул боюнча краска кылбай айдап жүрсөңүздөр болот экен. Мындай чыйылган жерлери гана байкалат. Ичине көз жүгүртө турган болсок, не дейсиз? Химический алыш керек, механика. Акчасы болушу канча? 540,000. 540,000 дейт. Стримге кызыксаңыздар $540,000 дейт. Дагы чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Япошка сүйүүчүлөр, жаңыраак Honda Civic айдайм дей турган болсоңуздар, сиздерге бир жаңы Civic таап койдук. Жылы 2012 1.8 объемдо ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Сырт кабалын көрсөтүп өтсөм, сырты өтө таза, эч жеринде краска кылына турган жерлери жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Акчасын канча дедиңиз? $1,100,000 туугандар. Машина идеал. Эч жерин кылдырыштын кереги жок. Ушул боюнча айдайт. Жаңыраак Honda Civic айдайм дегендер ушул номерлерге чалып дагы баалашсаңыздар болот. $1,100,000 дейт туугандар. Базарда япошка унаалар көп. Дагы сиздерге кайсыл машиналарды, кандай япошка унааларын тартып көрсөтүшүбүз керек. Ошолор боюнча комментарий жазып кетсеңиздер болот. Комментарийлерди биз постоянно окуйбуз. Ошого карап кийинки видеолорду чыгарабыз туугандар. Биздин каналды биринчи жолу көрүп жатсаңыздар, сөзсүз түрдө подписка таштап, лайктан басып колдоп турсаңыздар, сиздер издеген унаалар Кудай буйруса биздин каналдан чыгып турат. Туугандар, экономичный машина издей турган болсоңуздар, ушул машинаны сиздерге сунуштап кетем. 2007 1.3 гибрид ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтсөм, сыртында бул машинада дагы эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Салону дагы өтө богатый кожаный салондон. Акчасы канча? 600,000 дейт туугандар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып
баалашсаңыздар болот. Гибрид Honda Civic унаасы. Тугандар, Toyota Corolla'nын автоматы базарда өтө ходовой кетет. Сіздерге дагы бир ушул унааны көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2003 1.6 объемдо. Ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасы канча эле? 680. Акчасы 680 миң дейт тугандар, кеми бар. Машинада сыртында эч кандай көйгөй жок, полный. Краска болгон, чыйылган жерлери да байкалбайт. Баллондору дагы жаңы экен. Салонго көз жүгүртө турган болсок, өтө жакшы, таза сакталган. Акчасы 680 миң дейт тугандар. Дагы чалып баалашсаңыздар болот.